Сиз көлөкөгө отурбасаңыз, отура бересиз го андан кийин. Эмнеге дейм, отурбайбы. Майдалаш жок, эстелеш жок, ака. Бири-бирибизди кадырлап, атыбыз каткан экен, алып кетейин. 50гө бер. Мен айттыңыз го, биягын айттыңыз. Биягын жүрөктөн эле кылып кадырлап, ошого анан кийин жанагы ойлогонуңуздай сатып атасыз. Мына жерде калып айтат, келип кийин үйүрүңүзгө тапса албайт. Узагыраакка сатасыз. Мен дагы, мага дагы клиент болсо, мен оногу майлуу суу жака сатпайм дейм. Мына жака сатам дейм. О, акама мешать берет үйүрүнө деп. Узагыраак саткан аракет кылам. Кудай кааласа. Кудай кааласа. Сиз бериң, сиздин ишиңиз бүтсүн, анан менин ишим дагы бүтө берет. Жантыра атай келипсиң, эми сага беребиз, бирок кичине бар. Айылдагылар кылган да. Эми айылдагылар кыла берет да, азыр мен алып кеткенден кийин Айылдагылар берген. Мен алып кеткенден кийин кайра эй, атты алып бер деп сизге эми айтат, кайра чал, алып бер деп. Үстүнө кошуп алгыла. Ого, бериң, ыраазычылык да бар, колунан кармапсыз. Колунан кармаган. Атта айып жок. Же ошон үчүн бере албай атасызбы колунан? Колунан кармаган үчүн бере албай атам да. 5 мүнөт болсо анан үйдө байланып. Ака, жок, андай кылбаң. Беребиз бирок. Ыраазычылык да, ака, ыраазычылык да. Беребиз. Мына, вызов менен келип алып кетип, а? Ооба. Звонок менен келип. Барбы? Бердиңизби? Тынар ака. Айттым го, жарым дедим, жарым. Неме кылам? Бул бирге бир бергеним болду. Өзү бир эле берем. Мен көп соода кыла албайм да. Дагы 10 миң берем. Бир жерде үч жолу эме кылып койдуң го. Жок. Билбейм, ака. Мен полный сен неме видеолоруң көрөм да. 10 миң берем, ака. Болду, эми буягын бизнес неме кылайлы, наттанайлы. Ыраазычылыкта бар нерсе. Ыраазысыңбы, Жантара? Ыраазымын, ака. Бар, ака. Кеттик эми. Атты азыр эле байладык эле, жанына барып коелу эми, а? Ооба. Кулдук болсун деп поздравлять этти да. Бияктан жүрөбүз, Жантара. Басың. Мына ушинтип өзүбүз келип, өзүбүз тартып, өзүбүз алып кетип. Ат жакшы экен. Урулган эшик, травма андай байкалбады. Мына ушул ат. Боюн мен тартып көргөн жокмун. Акем былтыр тарткан экен, 1.60 чыккан экен ат. Атка ыраазы болуң эми, а? Тынар ака? Мына. Өзү негизи бул жерден күчтүү аттар көп чыгат экен, анан баягы чабылбай эле, көрүнбөй кармалып калат экен да. Монун бычымдары деле палбан аттын немесин көрсөтүп турат. Жантара, ат кулдук болсун. Рахмат, ака. Акчадан береке табың, а? Мынакей. Азыр кааласаңыз, ушул жерден бир портер табып жүктөп кетем дагы, акчаны берип берем. Же болбосо барып келем да. Мага ушу алып кетип калсам жакшы. Ишим тезирээк бүтөт. Барып келип отурбай. Эми бул жагын маслихатташабыз. 260 000 сом.